Мына бүгүн Аллах Таала буйруп, өзүнүн улутубузга ыйык болгон өзүбүз суусундукту кандыра кымыздын үстүнө кымыз ичүү немесинде отурабыз. Ушуну уюштурган мына Абдыразак досум, чоң рахмат. Мына кыргыздын, өзүбүздүн улутубуздун, кыргызыбыздын мына боз үй. Боз үйүндө отурабыз. Мына боз үйүн көрүңүздөр, кандай чырайлуу. Алла Таала ар бир кыргыздын үйүндө ушундай жакшынакай кыргыз кийгизин Алла Таала насип кылган болсун. Ушул биздин Кармап тур десең керек. кыргыздын улуттук кымыз ичүү салты ушундай болот. Колдо кымызды эки колдо кармалат, эки колдо ичет, тамчы агызбайт. Тамчы агызса, ысырап берет. Кыргызча айтканда, эми эмне дейм, эч качан жамандык көрбөйлү. Ушу кымыз ичип, кымыздын үстүндө бири бирибизди кыстообуз жакшылык болсун, тойлор болсун. Рахмат, Абдыразак, кылган иштериңерге, мына кызмат кылган балдарга, Асанбай, Тайыр, Муктарбек, рахмат болсун. Жерге келип, ушул жерде кымыз ичип берген силерге да чоң рахмат. Алла Таала баарыбыздын өмүрүбүздү узак кылып, рызкыбызды кең кылган болсун. Эч кандай жамандык көрбөйлү. Жакшы душман ушундай эле кысташыбыз, бири бирибизге кыстообуз жакшылык болуп, талашыбыз сый болсун. Амин. Кымызды мынандай ичет. Ассалату вассаламу ала расулилля. Биринчиден, мына достор, силерге рахмат. Мына классташтар баардыгы чогулуп, дубалык кече мына Чолпон Атада, Боз-Териде балдарды сыйлап, сый көргөздүңөр. Абдыразак, Асанбай, Тайыр, Куштарбек. 3 күн ошол жерде балдар менен өтө бир жакшы, көңүлдүү эс алышты балдар. Ойнодук. Сыйыңарды көрсөттүңөр, Алла ыраазы болсун силерден. Мына балдар дагы силердин чакырыыңарга, достор баардыгы баш ийип, чакырыыңарга жооп берип келди. Ушу балдар, досторубуз дагы ушул ынтымакчылыгы бузулбасын. Мына ар айда балдар чогулуп, мына той өткөзүп атышат. Бири бир мындай бир шылтоо менен жолугуп, бул да бир жакшылыктын, ынтымакчылыктын. Мына мектеп бүткөндөн кийин бүтүн ар кимибиз ар жака кеттик. Тирилик аркасында. Мына эми азыр алдыбыз келин алып, кыз чыгарып, небере көрүп дегендей, ана мына эми колубуздан кызматыбызды балдар алып дегендей, азыр баардыгы мына эми эс ала турган, баягы өзүбүзгө көңүл бура турган мезгилге келди. Балдар ошонун мына абийдин демилгеси менен балдар баардыгы азыр жолугуп, мына бир жылдан бери, былтыр күздө башталган ушул ай сайын ушу жолугуп, той ойноп дегендей ушу нерселер болуп атат. Мына көлдүк, Бишкектеги достор, мына силер чакырдыңар эле. Мына 3 күндөн бери өтө бир жакшы сый көрсөттүңөр. Ал силерден Алла ыраазы болсун, үй бүлөңөргө тынччылык болсун. Мына бүгүн мына Абдыразак, сенин үйүңө келип отурабыз. Ал жерде Чолпон Атадан кийин ошол эс алып болгондон кийин ушул жерге келгиле, мен өзүм сыйлайын деп мына үйүңө чакырып отурасың. Алла ушу көргөзгөн сыйыңа рахмат. Келайтын мына балдар бүтүн жылуу сууда, бүгүн жылуу сууда болушту. Ал жерде дагы бир жакшы дем алып, мына келип жанатан бери Бишкекте келип дагы той ойнодуңар. Жакшы эс алуу жакшы болду, балдар, баардыгыңарга. Аллахым ушул ынтымагыбыз бузулбасын. Мен силерге каалоорум, достор, дайым үйүңөрдө тынччылык болсун. Жамандык көрбөгүлө. Абдыразак, бала чакаң менен тынч бол, досум. Мына азыр эми батан тамак ичип чыгып, мына боз үй алган экенсиң, мына Нарындан алып келип туруп, өтө бир боз үйгө да мен азыр суктанып отурам, өтө бир жакшы тигилген экен. Ушул жерде отуруп, мына балдар азыр кымыз ичип атабыз. Кымыз дагы өтө бир жакшы кымыз экен. Атайын муну ушул досторго деп алдырган экен. Азыр мына кымыздан ичип, эмне дейм эми, баардыгыңарга ишиңерге ийгилик, Асанбай. Бар тынч болгула, достор. Рахмат. Ошо баардык достордун атынан мен ыраазычылык билдирем. Силердин ошол кылган кызматыңарга ыраазы болгула. Бисмилла. Ажарым каденге бир эки сөз. Ол жаман карап. Урматтуу достор, классташтар, айылдаштар, эмне дейт элек, баардыгыбызга чын ден соолук, узун өмүр. Мындай. Биригип чогултуп аткан досторубузга рахмат. Бул элибизде, жергебизде, айылыбызда мындай болгон эмес. Көк белдик классташтар, 69дардын башын бириктирип, мына Абдыразак, Асанбай, Тайыр, Куштарбек уюштуруп, көлгө дейин алып барып, баардыгыбыздын көңүлүбүздү алып, мынантип чайларын берип отурушат. Баарыңарга ден соолук, ынтымакчылыгыбыз ыдырабасын. Кечеги эле балалык кез муштайыбыздан бирге чоңойдук. Мындан буягын эми баардыгыбыз чоң ата, тай ата, тайэне болуп калдык. Ушул өмүрдү Кудайым бергенине шүгүр. Мындан нары дагы баардыгыбыз ынтымак болойлу, бар болойлу, чогуу болойлу. Президентибиз кеткен президенттерди чогултса, биздин достор 69дар чогултту, калышпай, президенттен калышпай. Бул дагы сыймык, мындай эч жерде болгон эмес. Чын да, эй, эч жерде болгон эмес. Эй, достор, ушуну ынтымагыбыз ыдырабасын, баардыгыбыз тынч болойлу, бала чака, үй бүлөлөрүбүз менен. Абдыразак, сага дагы, үй бүлөңө чын ден соолук, дос. Боз үй куттуу болсун. Улуттук боз үйдү колдонуп, пайдаланып атасың, дос. Анан эмне дейт эле, эртеге жол тартабыз, ак жол берсин. Мындан кийинки тойлорубуз, ушундай мероприятиябыз улана берсин, а? Ошол. Эми достор менен болгондо. Анан мына кымызды жакшы кылыпсың, кыргыздын улуттук тамагы. Ошол сүйлөгөнүңөр сүйлөйлү, достор. Баягы достор менен болгондо дагы бир айтып кое турган нерсе да. Кээ бир жерлерде, мисалы үчүн, баягы адеп сактап отурасың да, бирок достор менен мына автобуста келатканда дагы тамашалап, күлүп, каткырып, баардык нерсени унутат экенсиң да достор менен. Эми мектепте биз баягы урушуп, талашып, ушундай болуп чоңойгонбуз. Баягы тамашалап, азил, бул достордун арасында ушундай бир келгичекте ушундай бир көңүл ачып Кайрадан жашардык да. Жашар. Кайрадан жашардык, кудайга шүгүр. Оштон көлгө келгенге чейин, көлдөн Бишкекке келгенге чейин ушу тамаша, каткырык, күлкү. Кечеги эле балалык кез жок. Баягы өзүбүздүн баягы балалыкка кирип кеттик, туурабы? Балалыкка кирип кеттик, жаш баладай болуп, мына ойноп, күлүп дегендей. Бул дагы бир өтө бир жакшы көрүнүш. Алланын көрсөткөнүнө шүгүр, ушунча даражага жеткирип, өмүр бергенине шүгүр. Мындан буягы калган досторубузга дагы өмүр берсин. Эй, эмне тилесек, тилегибизге жетейли, уул үйлөп, кыз чыгарайлы, небере сүйөйлү баардыгыбыз. Алла таалам баардыгыбызды умура, ажыга барганга насип кылсын. Ошол. Жапар, эмеге барып калдык да, баардыгыңар билесиңер да, баягы Жаркоргондо тамеки тизебиз. Жаркоргондо баягы тамекиге барганда күндүзү ар биринин үйүнө бөлүп коет да. Бөлүп, ар мисалы, бирөөнүкүнө барып бешөөбүз тамеки тизебиз, унукуна барып бешөөбүз тизебиз. Ошентип жаркоргондук достор менен ошентип дос, азыркыга чейин ошентип дос болуп жүрбөйбүзбү? Ыбрайымбы? Анан ошентип кечинде, күндүзү бирөөнүкүнө барып тамеки тизебиз, кечинде оптом сарайга алып барып жатышат да. Онда раскладушка апарат элек го. Анан мен качабыз, качабыз деп калдым. Рахман агай бар экен деп түшүрүп алып, кайра алып кетсе болот эле. А жөө кетсек, кетип калмакпыз да. Ол тамекиден, ол Куштарбектердин пахтадан качканы кызык, а? Силер пахта тергенден башканы билбейт. Ооба да. Автобуска барса, алдыбызда такси менен барып калыптыр. Тайыр. Тайыр. Айтып атам го, эми тарыхта калчу бир нерсе жасап. Ушулар кыйын. Кыйын жигиттер. Жок, биздин достордун ичинен тентектер да. Кыйын эмелер. Генийлер. Генийлер эле булар. Онда бир эки биз космонавт болгонбуз да. Алтынбек космонавт болду кечээ. Анан баягыда подготовкада эмне болгон эле? Тревога болгон да. Тревога болгон саат 3тө. Жигдерде бакта болгонбуз. Ошондо Алмаз, сен кийген белең? Жезде? Мен. Жезде Ирайдикин кийип алган. Жезде онда кичине. Нурматтикин, Нурматтикин. Нурматтикин бирөөсүнө өзүнүкүн, бирөөсүнө Нурматтыкын кийип чыгып алган. Өтүгүн. Онда бол тебелеп турат бир жагын. Беркиси. Нурмат. Бул жерден турат. Эми күлкү ошол жерде болгон да. Нурматтыгы 56, муну 38. Кубаныч Ирамаловдун автоматы жок, Куштарбек. Автомат бир такта таптык да, анан калем менен чызды, балттап. Куштар менен. Мындай, мындай кылып эптеп томдоп берди. Эки жерине мык кагып, кубаныч көтөрсөң, коркуп фильм аттап коебуз анан. Барганда кыздар бөлөт эле да. Депутат айткандай, биз элиталар элек. Элиталар. Ошондо бир кызык окуяны айтып берейин да, мен башыман өткөн окуя. Анан биз эми эки класста, ал мен В менен б окуйбуз да. Булар эмгекке барат, эмгекке кирип кетет, сумкаларын ичке алып киргизбейт, чыгып эле ошол жерден чыгып, анан темирлер бар го. Бурчегиндеги. Бурчеги. Ошо чыгарып, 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 балдар чыккыча бетер атам алып туруп, кәсип мына шынында кылып барып тизип коюп. Металлист болду, а? А? Металлист. Мына. Металлист. Анан ошону кайсылагай? Жеңиш агай бар. Жеңиш агай бар. Генерал ошо. Чеч десе, чече албайм да. Баны мына кымчыды койбой, кымчытып таш менен урган Таш менен урган да. Таш менен мына булчитип, булчитип, баары бирин ушундай кылып чыгыптыр да. Эй, неме кылсаң, кыйла жакаларын тыкылып кеткен да, чыгарсаң. Эч ошо менен кетпей, Жеңиш агай. Баягы. Биздин мектептеги доор жакшы доор экен да. Жаш. Ошол убактагы. Ошол маалда. Эме, Свет эжекенин ошол маалда мектепте мындай жакшы өзүбүздөн мурунку чоң класстар кээ бир учурларда жакшы багыт бербей калат экен да. Ошолорду үлгү, кээ бир начар балдарды карап, ошолордой болсом деп адам үлгү алып калат экен. Кээ бир окуучунун пешенесинде, кээ бирки жакшы окуучулардан үлгү алса, бала жакшы багытка кетет экен. Мектепте эми кээ бир учурларда баягы шоктонгон балдарды, баягы жаш бала экенсиң да, жакшы менен жаманды айырмалай албайт экенсиң. А мектепте окуу эми десе, чындап эле кээ бир учурларда окуучулар балды сабактан мектептен окубай качып, жадап, ушундай. Ушулар болот. Бала ушундай. Эме, Карыбек баягы Көз качат, качкан элең. Алмаз онда эч болбоду. Абдыразак, айтпайсыңбы эле, Бактыгүл нан жеп коюп үйгө кеткениң. Ар бир адамдын сүйгөн мугалими бар, жөн эле көчөдө жүргөн сүйгөн адамы бар, досу деген ошондой бар. Мен ошол мектепте эң баа берген агайым Абдоо агай болчу деп айттык го. Себеби биздин класста Абдоо агай сабакка киргенде чымын учканы болот эле, чымын учканы. Ушунда тынч отуруп, ушундай сабак берет. Ошол киши, ошол агай бир баланы да урбады, битти ушу Бекмурат Алмазды урбады. Ошол мен азыр ошол агайдын бир баланы катуу айтып, болсо бир урган көргөн жок. Сөз карып коет эле. Сөзү уят. Ушундай сөз менен уят кылат. Ошо Алмаз эмне урду экен, эч эстей албайм да, бирок. Эми ол агайдын эми ол биз эле менин немен эмес, вообще көп элдин баардыгынын көңүлүнө жакса керек. Эми өмүрүнүн акырында да ислам менен тыгыз байланышып, дин менен тыгыз байланышып, жакшы эл алдында кадыр бактуу өмүрүн өткөздү ошол киши. Ошол кишини баалайт элем. Ага, үчтөн. Ошо элем, ошо жаткан жери жайлуу кылсын, топурагын тор кылсын ошо агайдын. Эми мондай баалай турган агайларыбыз көп. Эми силер да бир баалай турган агайларды айтыңыздар. Себеби ушу агайлардын баардыгын мен жакшы көрөт элем да. Күнүгө Агайларданчы? контордон чыкпайт элем мен, эшиктин оозуна коюп коет элем мени. Агайлардан туура айтат. Абдуу агай өтө бир сабакты кызыктуу болуп өтөт эле да. Абдуу агай сабак өткөндө баягы тарыхта, баягы китептеги окуяларга алып эле өзүнүн башынан өткөн окуяларын айтып берет эле. Ар бир сабакта ар кандай тема. Өтө бир сабакты кызыктуу кылып өтөт эле. Балдарды бир мен урганын билбейм да. Негизи кызыктуу кылып өткөндө баягы сабактардын кызыгы угат эле. Анан мен баалаган агайлардан эми агайлар баардыгы эле өтө бизди окуткан агайлар жакшы агайлар окутту. Баардыгы. Мына Ташан агай кыргыз тил, кыргыз адабиятынан бизге өтө Ооба, Ташан агайдыкы өтө түшүнүктүү болчу, анан түшүнүктүү кылып. Өзү дагы өтө баягындай бир эме менен окуп берет эле. Ооба да. Мындай урбай окутат эле. Баягындай Ташан агай. Бир гана бир жолу бир шоктонуп коюп, биз бир калтек жегенибиз эсибизде. Болсом ушундай бир жакшы сабак берет эле да. Анан мына Катчы эжей. Билесиңер, э? Ооба. Биологиядан, зоологиядан өтө бир мен ушундай сабагына кызыгып окуйт элек да. Анан мына Зымыратчы эжеке өтө мындай жесткий эле, бирок сабакты өтө жакшы берип, өтө бир берилип окутат эле. Анан Химияда мен кызык окуйт элем. Ысмайыл агай өтө бир жакшы окутат эле да химияга. Ашикова. Жакшы сабак берет эле. Анан Суу. Баягы Токтосун агай бар эле, Токтосун агай географиядан. Кийин мунун сабагында да лексикон. Мен өтө жакшы сабак берип, түшүнүктүү кылып, географиядан негедир, билбейм, ушул кызыктырбай эле ачкан да. Ак сөз айттыңыз. Биздин кара таш менен кызыл ташты пример кылып түшүндүрөт эле да. Анан мына Кутбидин агай, мисалы үчүн, физикадан сабак Кутбидин берип агай калды. жакшы түшүндүрчү Мен эле. астрономиядан жакшы окуйт элем да, астрономиядан жакшы окуйт элем, себеби Кутбидин агай астрономиядан сабак берет эле бизге. Түмөн агай дагы кээде алмаш сабак берип калат эле. Кызыгып, ушундай кээ бир нерселерди кызыгып сурай берет элем. Анан ушул Кутбидин агай жакшы сабак берет эле. Өзү баланын жакшы окуп кетиши мугалимге байланыштуу болот, достор. Мен бир окуяны айтып берейин. Бир окуучу өзүнүн башынан өткөнүн айтып берет да. Бир күнү дейт, класста бир мугалим, баягы пенсияга чыгып кеткенби же болбосо бир отпускага чыгып кеткенби, ордуна башка мугалим келет экен да. Эми окуучулар жаш, төртүнчү, бешинчи класстын окуучулары. Келгенде келип, окуучулар менен таанышып отуруп, анан окуучулардын ичинен бир баланы сабак сурайт экен. Сураса, окуучулар баягы баары күлөт экен да. Эмне күлүп атат экен деп ой кетет экен баягы мугалимге. Караса, баягы сураган окуучу сабакты начар окуйт экен да, жалаң экиге окуйт экен. Ошону сурагандыгы үчүн, билет деп ошодон сурагандыгы үчүн баягы окуучулар күлөт экен да, мыскылдагандай кылып. Анан баягы мугалим айтат экен: «Токто», — деп, сабак бүткөндөн кийин баарын эшикке чыгарып ийгенден кийин баягы окуучуну алып калат экен. Алып калып: «Кийинки сабакта сенен ушул нерселерди сураймын», — деп, бир куплет ыр жазып, ушуну жаттагын, жаттап, маанисин дагы жакшына түшүнүп койгон, мындай болот деп, анан баягы окуучуга айтып берет экен. Баягы окуучу үйүнө барып, эми жаттап, даярданып, эртеси келет экен. Келгенде мугалим доскага жазып, баягы саламдашкандан кийин, үй тапшырмаларын сурагандан кийин, доскага баягы бир куплет ырды жазып туруп, окуучулардан сурайт экен: «Мына бул ырды ким чечмелеп, түшүндүрүп айтып берет?» — десе, жаңы өтүп аткан теманы окуучулар каяктан түшүнөт, эч кимиси билбейт экен. Анан баягы окуучулар үстүнөн күлгөн, баягы экиге окуган, эки алып окуган окуучудан сурайт экен: «Сен билесиңби, айтып берчи», — десе, бул бала баягы бир куплетти жаттап койгон да үйдө, шатыратып айтып туруп, маанисин дагы чечмелеп түшүндүрүп бергенде, мугалим мактайт экен да: «Сен жакшы окуй турбайсыңбы, сенде ушундай жөндөм бар экен», — деп, окуучуну бир канча сөздөр менен мактап, көңүлүн көтөрөт экен да. Окуучуда ишеним пайда болот экен: «Мен дагы бир нерсени билет окшоймун», — деп. Баягы мыскылдап жүргөн балдар баягы кыжалат болуп калат экен, мындай өздөрүнчө бир кыйын акыбалда калат экен да. Күндөн күнгө баягы баланын сабакка болгон кызыгуусу ачылып барып, сабакты өтө жакшы окуйт экен да, сабакты жакшы окуйт экен. Кийин ошол мектепти алтын медаль менен бүтөт экен, жогорку окуу жайга тапшырып, кызыл диплом менен бүтөт экен. Анан ошондо бир күнү келип күндөлүгүнө жазган экен да: кээ бирки мугалимдер окуучулардын талантын жок кылып, окууга болгон кызыгуусун жок кылып, баягы өсүп келе жаткан талантын жок кылат. Кээ биркилер адамдын уктап жаткан ушундай бир жөндөмүнү, талантын ойготуп, окуучуларды ушундай бир жогорку деңгээлге чыгарат. Бул окуучунун жакшы мугалимге түшүп калышы, бул окуучунун пешенеси деп. Себеби биздин жакшы мугалимдер туш келди да. Мисалы, жакшы мугалимдер окутту. Мисалы үчүн, мисалы, өтө бир кээде мугалимдер менен, мисалы, Акмат агай, кудай рахмат кылсын, физрук эле, туурабы, бизге өзүбүзгө жакшы сабак берди. Мен мугалимдердин баардыгына, бизди окуткан ошол мына Абылкасым агай трактордон сабак берди. Кээ бир учурларда сабак билбей калсак дагы, биз менен адамча сүйлөшүп, бизге мамиле кылып, туурабы, ушундай өзүнүн акыл насааттарын айтып, мугалимдер ушундай жакшы неме кылат эле. Эми окуучулардын баардыгы эле, мисалы үчүн, же математик, же физик болуп кетпейт экен. Бирок турмуштан кээ бир кээде адам өзүнүн ордун таап калыш үчүн ошо мугалимдин кээде багыт берип коет экен да. Эми «Сен билбейсиң сен», — деп, баягындай, мисалы, мага карата ошондой «Сен эч нерсени билбейсиң» деген мугалим болбоду да. Сабактан билбесек дагы, бизге, мисалы үчүн, мисалы, Маман агайлар. Башка мугалимдер дагы эле, мисалы, биз менен жакшы сүйлөшүп, өздөрүнүн бир кеңешин менен айтып кеткен учурлар болду да. Ошо биздин мугалимдердин, Жапар, күчтүү бизди окутканынын себеби, мен эми талаада көбүрөөк жүрүп калдым да, Жапар. Менин кулумдун кулу менин кулум эмес деген, кулуна сен ал сенин кулуң деп айткан деген сөздөрү азыркыга чейин мына жакшы окуткан экен, эсибизде турат да. Ошол анча мынча ошол биздин ошол жакшы мугалимдерибиздин жакшы окуткандыгы, жакшы тарбиялагандын ийгилиги мына ынтымактуу болуп. Мен астрономиядан эми кээ бир учурларда Кутман агай сабак берет, кээ бир учурларда Түмөн агай сабак берет. Анан бизде окутту: күн өзүнүн ордунда жылбайт, өзүнүн ордунда жылбайт, жер угум, планеталар айланат деди, туурабы? Планеталар айланышы, ол илим тастыкталган нерсе. Анан менде ой кетти: Куранда келип атат, күн өзүнүн ордунда айланат деген. Анан баягы астрономиядан эми кызыгып окугам элечи. Астрономиядан кызыгып окугандыгым үчүн кызыга берет элем, эмнеге ушундай, ушундай, ушундай деген ойлор келе берет эле да. Куранда бул боюнча кээ бир агайлардан сураймын, билгендерден сурайсың, жок, күн ошондой көрүнөт да, ушундай деп эле бир мен эч канааттанбайм да. Бир күнү мектепте кийин келип, 96-жылы мектепте иштеп калдым. Баягы араб тилинен, чет тилинин ордуна келип, араб тилинен сабак берип, Алмаз экөөбүз иштеп калдык. Анан ошондо отуруп астрономиядан сабак берген башка агайдан сурап калдым: «Агай, сизде, бизде ушу мектепте ушундай окуганбыз астрономиядан, күн өзүнүн огунда айланбайт, күн айланбайт, күндү планеталар айланат, тогуз планета күндү айланат деп окуганбыз, ал туура нерсе. Бирок мен Куранда күн дагы өзүнүн огунда айланат деген келген деген, бирок мен Куранды да жокко чыгара албайм, бирок буга түшүнбөй атам, күндү айланып атканына түшүнүп атам», — десем, «Жок, күн айланбайт», — деди. Баягы астрономия сабак берген башка агай, атын айтпай эле коеюн. «Жок, күн айланбайт, — деди, — күндү планеталар айланат», — деди. Анан Куттун агай менен иштешип калдык. Ал мезгилде Куттун агай бизге директор болуп калды. Анан «Агай, — дедим, — астрономиядан сиз сабак бергенсиз, бизди ушундай күндү айланат деп окуткансыз, бирок мына жерде аятта күн айланат деген нерсе келип атат, өзүнүн огунда». Өзүнүн огунда айланат. Күн өзүнүн огунда айланат деген нерсени мен түшүнбөй атамын, дедим да. Өзүнүн огунда айланат и дегени өзүнүн баягы орбиталык өзүнүн огунда айланат деген десем, «Күн айланат, — деди, — бирок, — деди, — илим буга далил жете элек азыр», — деди да. «Илим аныктай элек», — деди. Анан мага түшүндүрмө берди: «Күн, — деди, — өзүнүн огунда дагы айланат. Мунун айланып аткандыгын бетиндеги тактарынан билебиз», — деди. «Бетиндеги тактарынан илимий божомол бар», — деди, «өзүнүн огунда айланышы. Ал эми орбита боюнча айланышы, бул алтын казык жылдызына тегеренет», — деди. «Күн тегеренип кетип атканда күндү планеталар айланып кетет», — деди. Күн, кара, бир эле мезгилде өзүнүн огунда айланып атат, бир эле мезгилде орбита боюнча айланып атат, и ошол эле мезгилде күндү жер планеталар айланып атат, а ошол эле мезгилде жер өзүнүн огунда айланып атат 24, ошол эле мезгилде жерди ай айланып атат. Мага түшүндүрүп берди да. «Булардын баардыгы, — деди, — илим жете элек азыр, төрт эле галактика аныкталды бизге илимдин аныктоосу боюнча. Миллиондогон галактикалар бар, бизге көрүнүп турган бул жылдыздар бир галактикадан». Агай түшүндүрүп берди. Анан ошондо баягы көрсөтүп түшүндүргөндөн кийин, анан баягы дагы баягы туман кетип, жарышкандай болду да. Бул эми мен айтайын дегеним, агайлардын баардыгы эле биле бербейт экен да. Ооба. Ошондо Кутбидин агай, башка астрономиядан сабак берген агай айтты: «Жок, — деди, — ол күн айланбайт өзүнүн огунда, күн да айланат деп койду». Ага түшүнүп турабыз. Бул майли, ондо дагы майли. Ошо кайсы биринде эме бир айда бар. Тартып коеюн да. Анда ошого коюп коелу. Мынабул айдын аягында өткөрөбүз, сентябрда өткөрөбүз. Бычак деп койчу. Равшан. Ошого барса Келгиле, мынаны Куштарбек тарката бер. Болду, болду. Кудайга шүгүр. Мыналарды берейин алашыга. Жазып бергиле кайра. Экиденби? Ооба, бирден. Бирден экен. Бирден экен, бирден алат экенсиңер. Бирден. Эстелик калсын досум. А? Сүйлөй бер досум. Койбойсуң, сүйлөй бер. Сүйлөй бер досум. Алмаз кайда, Алмаз? Азыр. Сайды. Айт, сүйлөйм. Достор, аман болгула. Мына тынччылыкта эле берсин. Болду. Ушул эле. Сайда, сен мына бир ай жакшы сүйлөйт. Тилим жок. Рахмат деп кой, болду. Бир эстерге сүйлөй электер, бир жакшы. Нурга сүйлөбөйсүңбү? Алмаз сүйлөп кой. Мына Берк Алмаз мына. Сезде. Алмаз сүйлө. Сезде сүйлө. Катуу сүйлөбө. Мына Кудай кааласа, достор, бүгүнкү мына 19унда чакырылдык эле. Бүгүнкү күн аягына чыгып келатат. Рахмат, ушу Бишкектеги досторубуз чай ичтирип, ушу көлгө алып барып, анан кийин келип мына Бишкекке келип сыйлап атасыңар. Алла таалам ушу берген ыксаныңарга кабыл кылсын. Үй ичиңер менен аман болгула. Аяктарыңа жүзүңөр жарык, дайым жакшылыктын үстүндө жүргүлө. Калган досторубузга азыр 4-5 сааттан жол жүрөбүз. Кудайым ак жол берсин, ысырман жетип алайлы. Ушундай отурганыбыз, ынтымакчылыгыбыз арабыз үзүлбөсүн, мындан арыса чыңдалса чыңдалсын. Ушул жакшы күндөрдө чогулуп жүрө берели. Рахмат. Сүйлө досум. Эми достор, мына баардыгыбызды ушул даражага жеткирген, ушунчалык жакшы күндөрдү көрсөткөн Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун. Эми ушу Абдыразактын үйүндө отурабыз, дос. Абдыразак дайым ушундай дасторкондун жакшылыктарга жайыла берсин, дос. Бала чакаң менен тынч бол. Үй бүлөң менен, ушу балдарың сага кызмат кылган, кыздарыңын, балдарыңын күнүн көр, дос. Айша экөөң тең карыгыла. Алла Таалам ушу жакшы күндөрү насип кылсын силерге. Амин. Анан достор, мына Асанбай, Тайыр, Куштарбек, силерге чоң рахмат, достор. Силерге биз жүз эле ыраазы болуп кетип атабыз, достор. Рахмат, ушунчалык биз бунчалык ойлоп келбедик эле. Рахмат, достор, силерге. Мына ушул немени уюштурган ушу Аби дос, сага дагы чоң рахмат. Ушу бизге көз тийбесин, ушу бизди Алла Таалам ушу жаман көздөн, жаман сөздөн, жаман мээнеттерден, кечирилгис күнөөлөрдөн сактаган болсун, достор. Баарыбыз ынтымак болуп ойноп жүрө берейик. Амин. Алхамдулиллахи ат'амана ва сақана ва жаалана минал муслимин. Аллахумма барик лана фима разактахум ва ғфир лахум. Абдыразак, кылган ихсандарың Аллахым кабыл кылсын. Амин, амин, амин. Аяш менен тең арып, тең карыгын. Анага элибизде сөз бар да, аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы деп. Ана пешенеңе Алла Таала ушундай бир жакшы ана аяшты насип кылган экен, жакшы аял насип кылган экен, ушу балдарды тарбиялап. Эгер аял адам жакшы болбогон болсо, үйгө адам чакыра албайсың. Мына Бишкекке келсек, каяктан келсек да ушу сенин үйүңө келип конок болобуз. Канча мына чайың ичип келдик, мына бүгүн дагы койлор союп чакырып, мына элдин досторуңдун пата дубасын алып атасың. Аяш экөөң тең арып, тең карып. Амин. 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 Ак жол. Амин, амин. Бекназар. Аллахым силердин өмүрүңөр узун болсун. Амин. Балдар жакшы чыккан болсо, бул ата энени сыймык. Ушундай бир көз тосам боло турган силердей балдарды тарбиялаган ушул ата энеңерге рахмат. Ата энеңердин кызматын кылып, ушулардын пата дубасын алып аткан силерге рахмат. Эч убакта жамандык көрбөй эле кулдар. Мына соодаңарга Аллахым береке берсин. Биринчи орунда мына биринчи баягы ден соолук деп, ден соолук. Амин, амин, амин. Аллахым силерге узун өмүр берсин. Өйдө кырсыктан, асман жер арасындагы кырсык, бала апаттардан сактасын. Бала чакалуу болгула, өнүп өсүп көгөрүп аргыла. Силердин жакшылыктарыңарды, тойлоруңарды мына Абдыразак менен ушу аяшыбыз тең көрүп, тең карап, силердин дайым жакшылыктарыңды кылсын. Абдыразак, ушу соодаңарга, дыйканчылыгыңарга береке берсин Аллах. Амин, амин, амин. Асанбай, Тайыр, Куштарбек, мына ушул жерде ушу бизди күтүп алып, ушул жерде ушундай бир сый урматты көрсөтүп жүрөсүңөр. Аллахым силердин үй бүлөңөргө тынччылык берсин. Амин, амин. Баардык ушул үй бүлөңөр менен тынч болгула. Достор, мына эртең мына жолго чыгабыз. Аллахым сапарыңарды байсалдуу кылсын. Амин. Тынч аман бала чакалардын маңдайына жетип алайлы. Үйдө бала чакаңар, аялыңар күтүп отурат. Ушулардын маңдайына тынч аман жетип алгыла. Аллахым, жетип алайлы. Ушул кырсык, өйдө кырсык жамандыктардан Аллахым улак кылсын. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.